Бүгүндөн тарта дээрлик 2,5 айдан бери жабык турган мечиттер эшигин ачты. Мындан улам мусулмандар намаз окууга келе башташты. Биз азыр Ош шаарындагы белгилүү Сулайман Тоо мечитинде турабыз. Бул жайда башка мечиттерге салыштырмалуу адамдардын агымы кыйла көп. Ага ылайык бир жума бою даярдыктар көрүлгөн. Эгерде адамдардын агымы көп болуп кетсе, социалдык аралык санитардык эрежелердин сакталышы боюнча иш чаралары иштелип чыгып даярдыктар көрүлгөн. Сулайман Тоо мечитине жай турмуш мезгилинде эле жума намаздарында эң көп дегенде 5000 адам чогулчу. Мына ушундай жагдайларды эске алуу менен жамаат намаздарын сыртта окуу, чогулгандарды көп кармабай таркатуу талаптары коюлган. Ал эми айрым мусулмандар эрежелерден сырткары айтылган сунуштамаларга дагы баш ийүүдө. Андай сунуштамалардын катарында үйдөн дааратылып жай намазын көтөрө келүү. Биз үйдө таараттык кылып, жай намазды көтөрүп мечитке келдик. Келсек антисептик менен колубузга септи. Анан температураны өлчөдү. Ош шаарында жалпы 78 мечит бар. Шаар башчысы мечиттер иш баштоодон мурда тыкыр кароодон өткөнүн билдирди. Буга чейин атайын түзүлгөн топ коомдук тамактануучу жайларда санитардык талаптарды текшерип, күн сайын рейд кылып келишкен. Эми алардын катарына мечиттер дагы кошулду. Мындан ары бул жайларда талаптын сакталышын текшерген рейдтер уюштурулуп турат. Алар дагы мечиттер дагы биздин такай көзөмөлүбүздө болот. Эгер мындай талаптарды бузган мечиттер болсо, кайрадан мажбур болобуз ошол мечиттерди жапканга. Мүмкүндө ушул 72 мечитке уруксаттар берилип атат. Ал эми Азирети муфтий Максат Ажы Токтомушев мечиттердеги кайрымдуулук садака иштерин мындан ары антисептик жана беткаптарды таркатууга алмаштырса болоорун сунуштайт. Мындай иш-чара менен кайрымдуулар башкаларга жакшы үлгү көрсөтө алышат. Ошо өзгөчө бул гигиена санитардык нормаларда беткап менен антисептиктер болот да. Ушуларды эгерде мечитке алып келип бере турган болсо, акчалай эмес, өзүңүз суроо бергендей, сооп болот. Буга сөз сооп болот. Бизге сооп жалгыз эле материалдык жардам эмес, жакшы сөзгө дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан, бул да садаканын сообу дейт. Ал эми бүгүнкү күндө адамдардын ден соолугу үчүн, жарандарыбыздын коопсуздугу үчүн эгерде бир мечитке ушундай антисептик алып келип кое турган болсо, өзүнүн каражатынан калыс Алланын ыраазычылыгы үчүн буга улуу сооптор берилет. Ал эми дин аалымдары айтылып жаткан санитардык талаптар бир эле коронавирустан эмес, бардык оору сыркоолордон сактаарын эскертишет. Тазалыкка амал кылуу менен сергек жашоо образын түзүүгө чакырышат. Буну бир гана мечитте гана кылбастан, жалпы ашканалар болобу, ишкана болобу, транспорт болобу, базар болобу, кичи мекенелер, маркеттер болобу сөзсүз түрдө аралыкты сактап, бул оору сыркоодон этият болуштун ар бир үй бүлө ата эне бала чакага, айыл башчылар айылга жана айыл өкмөттөр айыл өкмөткө, акимдер райондорго жана бүтүн облус шаар жетекчилери шаарга, ар бир мечит имамдары ушул коомго көңүл буруп жапа тырмак жабышсак, иншаалла бул ылаңды жеңип кетебиз. Буйруса мечиттердин короосу боюнча бизде маселе таптакыр жок. Жалпы мамлекет боюнча мечит медресе маселеси толук чечилген. Эске сала кетсек, мечиттердеги санитардык карантиндик эрежелердин сакталышын көзөмөлдөө жоопкерчилиги имамдарга жүктөлгөн. Мында өзгөчө кыйын талаптар деле жок. Болгону аралыкты сактоо, беткап тагынуу, кирген адамдардын температурасын өлчөө тапшырмалары коюлган. Роза Ахматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош.